Анда бесе ардактуу көрүүчүлөр, ардактуу коноктор, бардыгыңыздардын көңүлүңүздөрдү экранга бурбакчыбыз. Балалыктын изи калган касиетиңден айланайын, киндик кан тамган жерим, эң жумгалым. Адам баласынын ою кандай күлүп, кандай чабыттуу. Ой менен чабыттап кайка гана барып келбейсиң. Эсимде таттыкем төрөлгөн күн. Чоң апабыз жыргал, сүйүнчү, сүйүнчү карындаштуу болдуң деп, бизди сары май менен оозандырып, кубанычыбыз койнубузга батпай, чымылдап чуркап жүргөнүбүз кудум бүгүнкүдөй көз алдында.